Достор, жаңы сайт, бир обновить этебиз. Биз акча салып алдык бул сайтка, регистрация болуп туруп, балансыбызда VIP 1 алынды, 20 доллар турат. Азыр VIP 1дин заданиясын аткарабыз. Аткардык. Мен FaucetPay кошелекке чыгарайын деп атам. TRC20нын адресин алабыз. Депозит деген бөлүмгө кирип, адрести алып, Withdrawты басабыз. Бул жерге адрести коебуз. Бул жерге 1,5 деп жаздык. Бул жерге TRC20нын адресин алдык, BEPти басабыз. Эми бул жерди басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Бир обновить этебиз. Мына, достор, 1,5 доллар 15-сентябрь келип түштү. Ушул сайттан чыгардым. Менде акчамдын баарын чыгарып алган болчумун, азыр 1,5 доллар турат. VIPтер боюнча тааныштырып кетейин. 12 доллар бонус берди, 8 доллар салып, 1,5 доллар чыгарып алдым. VIP 2 50 доллар экен, 12 долларды кемитип калган салып, 7 доллар 10 цент иштейсиздер. VIP 3 100 доллар экен, мындан дагы 12 долларды кемитип калган салып, 16 доллар 50 цент иштейсиздер. VIP 4 200 доллар, мындан да 12 долларды кемитип, калганын салып, 36 доллар иштесеңиздер болот. VIP 5 500 доллар, мындан дагы 12 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 98 доллар иштесеңиздер болот. Андан тышкары кошумча Тиам деген жерге кирип, бул жерден реферальный ссылкаңыздарды алып, адам чакырсаңыздар, 12, 2, 1%, үч линия менен акча түшөт. Акчасы чыкты, достор. 12 доллар бонус алдым, 8 доллар салып, 1,5 доллар дароо чыгарып алдым. VIP 1ди гана сатып алдым. Риск бар, достор, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салыштын кереги жок. Дагы бир жолу эскертем, риск бар.